Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу катталуучулар. Бүгүнкү биздин чыгарылыш, туугандар, жакшы тайларды мына Оштун Кыргыз Чек айылынан Мураттан сатууга чыгып атат. Тайлардын жоон жолпусу экен, жаш тайлар. Келечектүү тайлардын биринчиси мына ушул тору кашкадан баштайлы. Азыр каяктан келгендиги тууралуу, кандай аттын баласы, тектүүлүгү, ошол боюнча Мурат өзүнүн бир баасын берсин, баасын айтсын, маалыматын сиздерге жеткирсин. Мурат, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, Замир ака. Жакшысыңбы, Мурат бай? Тынчсызбы? Ден соолук жакшыбы? Жакшы, рахмат, өзүңүз? Кудайга шүгүр. Бүгүн эки тай чыгат экен, а? Бүгүн ушул тай, эки тай чыгат, мына бирөөсү, ака. Сындуу боло турган жакшы тайларбы? Сын, сөөк саактуу, жоон жолпу, зейрек тайлар. Зирек тайлар. Зирек тайлар, ака. Келечектери, кудай кааласа, алдыда. Тарбияны гана бериш керек деген. Тарбиялаганга бериш керек. Бул жаш экен, а, мындай череми? Бул өзү сентябрда туулган деп алганмын да менчи, күзгү кулун депчи. Былтыр Күзгү сентябрда кулун деп деген. алгам, былтыркы сентябрда. Анан чекенки тиши дагы толук чыгып бүтө элек. Чекенки тиши дагы чыгып, баягында болуп калган, жете элек да ылдыйкы тишинечи. Ошондо полторашка экен да мындай. Ооба, эми биздин эсепте Тил менен полторашка да, биздин кыргыздын тилинде айтканда. Калта тай деген, а? Калта тай да. Таза калта тай. Буну каяктан алып келдиргенсиң же? Буну Абакандан келген. Абакандан келген. Жоон ат боло турган эмес бар, а? Жоон, анан өтө Жоон. корс, ачыгын айтып коюш керек. Ана мыналарын тарап, тазалап коелук десек, Болбодубу? болбой атат, ынабай атат. Мен өзүм Москвадан жакында эле келдим. Булар али жөн эле камалып эле турду эле да. Байланбай Байланбай эле кеткен элечи. экенсиң да. Байланбай эле турган буларчы, камалып элечи. Ошого кичине корсураак бунусучу. Бою канчага? 1.50кке чамалайт, ака. 1.50кке жетип жетпеген бою бар экен, а? Ошондой, 1.50кке чамалап калат. Ошондо Абакан. Абакан, а. Баягы үстүнө бир жаш балдарды чыгарып көрө элексиңби? Жок. В общем, корс. Корс. Өтө корс. Сыны. Эми жетелеп, жетелеп мына ноктого үйрөттүк да бунучу. А так бир бастырып койчу. Баягында кылып, мындай кашып, жакшына кылып коелук десек, ынабай атат, в общем элечи. Тишин көрсөтөбү? Тишин аракет кылабыз Аракет кармагында. кылып коелу, а? Тору кашка. Жаңылар мына. 1-2 жылдан кийин бул ат көзгө көрүнүп ады болуп калат, а? Кудай кааласа. Кудай кааласа. Бүттү, мен койбой. Болду. Бу тоолунун айыбы жокпу? Жок. Жеп ичишине, ден соолугуна Жооп бересиң, а? жооп беребиз, кудай кааласа. Өтө Жеңил желпиби? Жеңилдиги жеңил эле. Жеңил, жеңил. А так өтө жүрөктүү, баягындай ана шериги жок болуп калса, бирдеке любой нерсени бузуп өткүзүп келет да. Сүзүпчү. Баягындай Эчтекени карабайт. Токтоп калмай, жок. Баасы канча дедің, Мурат? Баасын 160 000, жакыны, жолунан эле кичине түшүп беребиз. 160тан дагы түшөсүң, а? Ооба, жакыны. Туяктарында эч претензия жокпу? Жок, туяктарында претензиясы жок, жакшы эле. Биринчи номер, достор, тору кашка. Кайманаты барбы, жокпу? Жок, кайманаты жок. Жок, а? Палбан деп коюшсун. Палбан. Өзү палбан экен да, турушу. Кийинки данчак чыгат экен, а? Ооба, кийинкиси данчак болот. Данчак. Смеш. Смеш, ошону Өзүбүздүн көрөлү. кара байыр менен. Жакшы. Экинчисин көрсөтөлү. Мына, достор, экинчи номердеги жана бул дагы субагай жылкы экен. Азыр толук жашын, толук маалыматын сиздерге алалы. Жерде кашка. Ошондо бул смеш экен да? Бул смеш, бул атасы стереотипный данчак. Данчактан. Данчак, анан энеси кара байыр. Бирок энесин өтө жоон бие деп алганбыз, айгырдай эле депчи. Өзүм көргөн эмесмин, бирок өзүм бир жакшы эле досуман алгам да мындай. Ишеничтүү баладанчы. Жакшы бие экен эле да анда, а? Энеси өтө жакшы бие деген. Анан атасы дагы улакка чуркап жүргөн ат деп. Данчактан. Данчак, улагы тамай деп айткан да. Өзү мындай сердүү жылкы экен. Бою 1.50 бар 50, да, а? таза эле, таза. Бойлуу бойлуу. Анан бул ончолук неме эмес, бул жоошураак, мындай карматып, аяк бияк кыла берет. Кашытып, таратып, Кашытып, таратып. таза чыгыптыр бул. Ооба. Экөө эми бир короодо канчадан бери чогуу? Булар наркыны мен жазда алганмын, бул мартта келген, былтыр мартта. Мартта келген. Ошондо бунун да толук жашы полторашкабы? Бунуку бул эми майларда туулган да уже. Майда. Жазда, кудай кааласа, майга 2 жаш да. Кунанга толот, а? Кунанга толот да. Тишин ачып койчу бер. Серьезный тай экен да бул, а? Серьезный бул. Мына, таза тиштеринен бери көрсөтүп коелу, туугандар. Аттын көкүрөк омуроолору, жештери жакшыбы? Жебичи жакшы, ден соолугу жакшы, буту колу таза. Колу таза, энчиге бап тайлар экен экөө тең, э? Энчи кылган адамга өтө жакшы. Сынак. Караңыз, жемге турабы, жокпу? Жок, жем жеп атат, 1 килограммдан арпа жеп атышат. Кечки маал 1 килограмм алып берип коебуз. Бияка айдайын. Бияка айда, кайтаргын атты. Смесь гибрид экен да жаныбар. Көбү али аралаштырганды жакшы көрөт го. Курама темир бар, курч болот да. Ооба. Бунун баасын канча дедиң? Бунуку деле ошо 160 жакыны. Жакын. Жограсына түшүп беребиз. Али дагы кылбадык, баягындай асылтып сүйлөп эле алыстанчы. Бул жакта уже дыйканчылык болду да эми, а? Ооба. Дыйканчылык. Жакын жакын кылып эле койдук. Номериңди айтып койсоң, Мурат. Номерибиз 559 менен 559. 81 81 89. 81 81 89. WhatsApp, Telegram номер, баардыгы бар. Андыктан, туугандар, көрүп баа бериңиздер. Соода. Кудай кааласа, чоң жоон жолпу эле жылкы сөөктөрү. Сөөк сактуу. Сөөк сактуу, буту колдору эми жайында, өзүнө жараша тай да. Мына, алган адам буюрса, акчасынан дагы күйбөйт, тайлардын өзүнөн да күйбөйт деген. Кудай кааласа. Жакшы, соодага береке болсун. Кимге жаккан болсо, туугандар, чалып сүйлөшүңүздөр. Базарыңарды берсин. Болду, алып кире бер. Азыр, а, ооба, бирок.